Агалаткан Агахан. Бейши олгур чубагажы жылдар бою шииттердин бир бутагы болгон. Жана жада калса шииттер өздөрү дагы капыр катары көргөн Исмаилит сектасынын башчысы Карим Агахан 4-чү тарабынан нарында курулган Борбор Азия университети жана Оштогу Агахан мектеби келечекте чоң көйгөй жарата тургандыгын жана абдан кооптуу экендигин сайрап жүрүп өтүп кетти. Жада калса шииттер ким деген китепчени чыгарып, элди бул агымдын зыянынан тосуп калууга болгон аракетин жумшады. Канчалаган акча, мансап сунуштаса дагы көнгөн жок. Бирок учурда бул агым Кыргызстанда кеңири кулачын жайып жатат. Деги эле шииттер таасири күчөп баратат. Медиа, билим берүү тармагында жана жергиликтүү бийлик менен мамиле кылууда башка уюмдардан бир кадам алдыда жүрүшөт. Исмаилиттер алгач 2016 жылы Кыргызстандын Нарын шаарында, ал эми 2017 жылы Тажикстандын Тоолу Бадахшан аймагындагы Хорох шаарында кампусун ачкан. Учурда Казакстандын Тегели аймагында кампус ачуу алдында турат. Жыл сайын укмуштуудай бүтүрүү кечесин уюштуруп, сөзсүз Карим Агахандын уулу кыздары жана таасирдүү адамдар катышат. Мисалы быйыл Кыргызстанга Агахандын кызы жана Билл Гейтс фондунун өкүлү конок катары келип кетишти. 2 жылдан бери биздин билим берүү министрлерибиз дагы Агаханчылардын чапанын кийип катыша баштаганы кооптуу жаратып жатат. Мантиянын ордуна бүтүрүүчүлөргө тажик чапанын кийгизгени чатак экени негизи. Былтыры Нарындагы бүтүрүү кечесинде Тоолу Бадахшан аймагынын губернатору дагы катышкан. Сүрөттө көрүнүп тургандай, жылдан жылга бүтүрүүчүлөрү дагы көбөйүп баратат. Сыртынан светтик болуп көрүнгөнү менен көшөгү артында кандай таалим-тарбия берилип жаткандыгын бир Кудайга маалым. Кыргызстанда ишмердүүлүгүн жүргүзгөн Кыргыз-Орус Славян университети, Кыргыз-Түрк Манас университети, Борбордук Азиядагы Америка университети, эл аралык Кувейт университети жана эл аралык Ала-Тоо университетинин жетекчилик, ректор, проректор, декан деген макамдарында сөзсүз кыргыз жарандары эмгектенет. Бирок Агахан университетинде бир дагы кыргыз жок. Баары сырттан келген кадрлар. Ички жана тышкы саясатын өздөрү билгендей калчайт. Агахан фонду бир гана университет менен чектелбейт. Ошто мектеби бар. KICB деген банктын негиздөөчүсү дагы ушул Агахан деген киши. Акыркы сабак, агай тасмаларына демөөрчүлүк кылып, керемет көч, китеп окуйбуз долбоорлорун дагы ишке ашырып келе жатышат. Быйылкы ОРТ жыйынтыгы менен алтын сертификат менен мектеп бүтүрүүчүлөрүн жана учурдагы чөнтөктүү, мансаптуулардын уул кыздардын көбү быйыл дал ушул Агахан университетинин босогосун аттаганды самап турган учур. Эң акыл эстүү, жаштарыңды өз идеологиясы үчүн аскер кылып, кайра өзүңө колдонот. 5 жылда сайраган, компьютерди тыткан маңкурттар менен күрөшүп көр анан күчүң жетсе. Бизге караганда биз тоготпогон жана жек көргөн тажик бийлиги тың чыкты. Тагыраак айтканда Тоолу Бадахшан автоном облусунун прокуратурасы Хороктогу Борбор Азия университети курулган жер тилкесин мамлекетке кайтарып берүүнү талап кылды. Буга чейин өткөн айда Хороктогу Агахан лицейи жабылып, мамлекетке өткөн болчу. Андан мурда Агахан фондуна караштуу Серена Корох ИНН мейманканасы улутташтырылган. Былтыркы Тоолу Бадахшандагы тажик бийлигине каршы аракеттерде дал ушул исмаилиттердин чиешеси бар деген жүйөнү негиз кылып жатышат. 2021-2022 жылкы Кыргыз-Тажик чек-ара чырында да Ворух аймагындагы дал ушул исмаилиттердин чиешеси бар экендиги кээ бир тажик серепчилери айткан жайы бар. Мындан сырткары расмий Душанбеде Агахан фондуна чиешелүү ММКларды да жаап жатат. Тажик бийлиги университетте иштеп баштаган күндөн тарта эле тажик жарандарынын университеттин кызматкерлери катары алуу талабын койгон. Биз эч болбосо тажиктерчелик акылга келе окшойбуз. Болбосо 2017 жылы Нарында жергиликтүү жаштар менен университетте окуп жаткан студенттер ортосунда чыр чыккан эле биринчи коңгуроо болгон эле. Акчасына кызыгып, ушуга чейин Карим Агахан менен президент Акаев, Бакиев, Атамбаев жана Жээнбеков, спикер, премьер-министр жана министрлер сыйлуу конок катары жеке кабыл алышкан. Сагызган сактыгынан эмес, суктугунан өлөт болбосок эле болгону.
акчасына кызыгып ага ханды агалаганды тоготпосок 15 жылдан кийин кыйналып калабыз. Азыр агалаткан ага хан эртең сагалатып жүрбөсүн. Кудайым өзү бизди дин душмандарынан жана эки жүздүүлөрдүн жамандыгынан коргосун. Башчыларыбызга жана элибизге ошол зыяндарды байкап турчу акыл эс жана баам парасат насип этсин. Урматым менен Нурият Абдулазиз.